kızından için talant östürüp, salamattı, düğünü eli tanıdı. Ağ emgekten dağı dalay köşçürüp, apazırı gemin bolup jağırdı. 5-nji fevral Örük Зарлоо Баткен жергесинен чыккан таланттуу композитор Марком Зайырбек Султановтун туулган күнү. 200'den ашык обон жараткан обончу аткаруучу композитор, Кыргыз Республикасынын билим берүүсүнүн мыктысы төш белгисинин ээси, маданияттын мыктысы Марком Зайырбек Султанов быйыл 73 жашка чыкмак. Зайырбек Султанов эл табитиндеги мыкты обондорду жаратып келген. Анын жараткан обондору калың элдин алкоосун артып, өнөр адамдары кубануу менен ырдап келишет. Бүгүнкү эскерүү кечесинде чейрек кылым өмүрүн билим берүүгө, маданият тармагына арнаган ардагер агайдын эмгек жолу эскерилип, анын чыгарган обондору аткарылды. 5 февраль Зайырбек Султанов агайыбыздын туулган күнүнө карата Баткен райондук балдар музыкалык мектеби эскерүү кечесин өткөрүп жатабыз. Зайырбек агайыбыз ушул мектепте 50 жылдан ашык эмгектенди. Ушул жылдар аралыгында мыкты шакирттерди бүтүрүп чыгарды, таланттуу балдарды чыгарып, азыр ошол окуучулары бар маданият тармагында өзүрлүү эмгектенип келе жатышат. Агайдын өзүн дагы маданиятка кошкон салымы абдан чоң. Ал эми агайыбыз ушул мектепте көп жылдар директор болуп иштеди, маданият үйүндө дагы директор болуп жакшы кызмат көрсөтүп келди. Агайга биз дайым таазим этебиз, агай биздин дайым жүрөгүбүздө. Агайдын жаткан жери жайлуу болсун, топурагы торко болсун. Зайырбек Султанов дүйнөлүк аренадагы классикалык улуу композиторлор Моцарттын, Бетховендин чыгармаларынан баштап пианинодо чертип балдарга үйрөтүп келген. Аккордеон, комуз сабагынан да сабак берип, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисттерин, кыргыз эл артисттерин тарбиялап чыгарды. Урматтуулук Зайырбек Султанов агайыбыз жөнүндө көп сөздөрдү айтсак болот. Ал агайыбыздын кичипейилдиги, жөнөкөйлүгү, ал эле турсун таланты жөнүндө көп сөздөр айтылып атат. Мен айтайын дегеним, бул Зайырбек Султанов агайыбыз менен мен ушул жаш жайынан кол астында жүрүп, ошол кишинин шакирти болуп жүрдүм деп айтсам болот да. 1980 жылы мен ошол мектепти 8 классты аяктаган учурумда ушул агайыбыз мен барып атайын үйүмдөн барып, сен окууга алып барам деп ошол киши өз колу менен алып барып, Оштогу Нияз Алы атындагы окуу жайына өзү алып барып тапшырып келген да. Бул жерде мындай айтсак болот, ушул кишинин ушул Баткен чөлкөмүндө ушу элдик таланттарын өнүп өсүүсү үчүн, ошолорго шарт түзүү үчүн, келечектеги кадрларды даярдоо үчүн өтө көп эмгек кылган да. Мен Зайырбек Султановда 3 жыл окудум. Менин агайым болот. Мага өтө бир чоң жардам берди агай, ушундай ырчы болушума жол ач десем болот. Агайымдын сапаттарын айтып келсем, агайымдын сапаттары өтө жөнөкөй сапаттары бар болчу. Окуучуларын эч убакта урушпайт болчу, окуучуларына сөз менен түшүндүрөт болчу, катуу сүйлөгөнүн көрө элек окуучуларына бир дагы жолу. Агайым ушундай бир жөнөкөй инсан эле да. Зайырбек Султанов өз окуучуларын өнөргө эле тарбиялабастан кечепейилдүүлүккө, чынчыл болууга, ар дайым улууга урмат, кичүүгө ызаат көрсөтүүгө да тарбиялап келди. Агайдын 4 баласы, 7 небере, 2 чебереси бар. Балдары, неберелери да чыгармачылыкка кызыгып, бүгүнкү күндө бул тармакта эмгектенип, өнөр адамдарынын катарын толуктап келет. Зайырбек Султанов өз окуучуларына улуттук аспаптарды үйрөтүү, тарбиялоо менен кыргыз маданиятына ополтоодой эмгек калтырып, артына өнөр мектебин түзүп кетти. Гүлнара Матисаева, Жыргалы Абдижалил уулу, Алтын Бешик жаңылыктары.